Россиянын ипотекалык мыйзамынын негизинде иш алып барган KG Недвижимость агенттиги бүгүнкү күндө турак жайлуу болгон кардарыбыздын ачкычын тапшырууга келди. Албетте, бул жака аз эле убакытка деп келебиз дагы, анан көп убакыт бою иштеп калабыз. Башкача айтканда, ай сайын квартплата төлөп отуруп, бирөөнүн балким ипотекасын төлөп жатканыбызды да билбей калышыбыз мүмкүн. Андыктан акча табууга абдан ыңгайлуу болгон Россиянын кайсыл шаарынан өзүңүзгө жеке турак жай алууну кааласаңыз, анда KG Недвижимость агенттигине кайрылсаңыз болот. Келиңиз анда, видеону соңуна чейин көрүңүз, биз болсо турак жайды толугу менен тартып келели. Саламатсыңарбы? Буюрса, мына бүгүн ключун алдык квартиранын. Ошо сделка өттү, бар документтердин баары бүттү. Кудай буюрса, ошо кирип атабыз, ключун алдык. KG Недвижимость компаниясына чоң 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 рахмат, Самарага, Байсалга, чоң кызга. Айнара. Айнара. Ошо иштериңерге ийгилик, кардарыңар үзүлбөй эле келе берсин ошо. Үйүңүздөр жактыбы өзүңүздөргө? Жакты, буюрса. Үйүбүз, ооба, ак үй болуп, бат баттан эме, мындай жеңил төлөп алайлы. Анан бүгүн самый эме, могу баламдын туулган күнүндө алып атпайсыңбы. Сонун. Эсте калат күн да. Туулган күнгө белек болгон турбайбы, э? Ошо ак жолдо үйлөрдөр болсун силерде, иштериңерге ийгилик. Чоң рахмат. Элге, элибизге эметип, ушу пайдага тийип жүрө берип. Чоң рахмат. Өскүлө ошо. Куттуктайбыз.